Төлөгөн. Аныкей, куттуктайбыз. Мына, үйдүн документи, бул банктан уже акчасы кетти, үйгө төлөндү. Силерди куттуктайбыз. Үйүңөр куттуу, баяндуу үйлөрдөн болсун. Бизди чакырсаңар, биз дайыма келип чай ичкенге даярбыз деп коеюнбу. Куттуктасаңыздар болот бизди. Биз Москва шаарынан үйлүү болдук. Биз эң негизгиси, дагы бир нерсени айтып коеюн, биз без первоначальный алдык и еще 45% скидка менен алдык. Ушундай удачный үйлөрдү Азамат байке таап берди бизге. Ишениңиздер, келиңиздер. Азамат байке менен иштешкен өтө оңой экен, колу жеңил экен, ак жолтой экен. Ушу ыраазыбыз биз. Силер да келиңиздер. Өзүңдүн номериңди. СМС келет. Саламатсыздарбы, Алсу Медиа каналынын катталуучулары! Биз бүгүн, өзүңүздөр билгендей, Нура Недвижимость компаниясынан үй алган кардарлары менен чогуу азыр сделкага келип калдык. Андыктан каналга катталып, биз менен бирге болуңуздар. А мен сиздерге азыр сделка кандай убакытта өтөт, канча убакыт алат, ушул кардарлары первоначальный взнос менен алдыбы жана ошондой эле кандайдыр бир арзандатуулар болдубу, болбодубу, ошонун баарынан сиздерге азыр толук маалымат алып берем. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Эгерде сиз ай сайын батирге ижара төлөп кыйналсаңыз, анда биз менен үйлүү болуп, өз үйүңүзгө төлөңүз. Сиз каалаган ушундай батирди баштапкы төлөмү жок алып беребиз. Кааласаңыздар, андан да чоң квартираны алып беребиз. Нуран кыймылсыз мүлк агенттиги 3%дан 6%га чейин новостройкадан үй алып берүүгө даяр. Шаар четинен жер тилкесин алып, ушундай сонун үй салып беребиз. Ар бир адам өз үйүндө жашасын. Келгиле, Төлөм, кандайсыз? Төлөм, жакшы келдиңерби, жакшы жетип келдиңерби азыр? Кандай, жакшысызбы? Жакшы, жакшы келдиңиздер, чарчабай. Азыр сделкага киребиз. Кудайым насип кылып, жакшы сделкабыз өтсүн, баардыгы жакшы болсун деп тилек кылып атабыз. Ана, оомин. Оомин. Жүргүз. Жанаша турган гүлдөрдөн өзүңдү билсең кызганам. Эч жүрөгүмдө сенсиң, ойлорумда сенсиң, көздөрүмдө сенсиң, тунук таза абадай өзүң мага керексиң. Эх, жүрөк эси сенсиң, ойлорумда сенсиң, көздөрүмдө сенсиң, согуп турган жүрөккө жалгызың себепсиң. Сен барда көңүл жайдары, сен менен сезбейм кайгымды. Бал тамган таттуу өмүрдө. Так, теперь с вами Пришла, да? в дальнейшем свяжется застройщик. Мы с вами все сделали. Сейчас Отлично. я вам печатаю квитанцию. И отпускаю вас. Спасибо, так быстро, все гладко, спасибо. Көзүң сүйүү кайгы. Эх, жүрөгүмдө сенсиң, ойлорумда сенсиң, көздөрүмдө сенсиң, тунук таза абадай өзүң мага керексиң. Эх, жүрөк эси сенсиң, ойлорумда. Поздравляю вас. И мы поздравляем вас. Хорошего дня вам. Спасибо вам огромное, хорошего дня. Сенсиң, согуп турган жүрөккө жалгызың себепсиң. Төлөгөн, аныкей, куттуктайбыз. Мына, үйдүн документи, бул банктан уже акчасы кетти, үйгө төлөндү. Силерди куттуктайбыз. Үйүңөр куттуу, баяндуу үйлөрдөн болсун. Бизди чакырсаңар, биз дайыма келип чай ичкенге даярбыз деп коеюнбу. Аябай жакшы болду баардыгы, мисалы, баштан аяк аябай жеңил өттү. Мисалы үчүн, аябай өзүңөр ушундай шанстуу адамдар экенсиңер. Эч кайсы жерде, мисалы үчүн, мен эч кандай кыйынчылык көрбөдүм. Документиңин баардыгы убагында и аябай бат бүттү да. Удачный. Бүгүн сделка деле негизи 20 мүнөтка жетпей уже бүттү да. Ожолтой. Ожолтой үйлөрдөн болсун. Балдарыңар менен ошол үйдө бактылуу болгула, биз ошону гана каалайбыз. Рахмат. Баягы. Ургачы квартиралардан Ооба. Аркасынан дальше үйлөр келе турган. Кудай кааласа, ооба, ургачы квартиралардан болсун. Ооба, өмүр. Мындан кийин андан да чоң, андан да көп үйлөрдү алгыла, биз себепчи болойлу дайыма. Ооба, айтканыңыз келсин. Рахмат сиздерге дагы, бизге ишенич көрсөтүп, бизге кайрылганыңар үчүн аябай рахмат. Мындан кийин биз түбөлүктүү акыреттик достордон болойлу, тааныштардан болойлу, дайыма биз чогуу жүрөйлү, жакшылыгыңарда себепчи болуп жүрө берели. Үй тойлордо чогулушуп, жакшы унап отуруп. Кудай кааласа. Мындан Үй ары тойлорго дагы жакшы мамиледе жүрөлү. Рахмат сиздерге дагы, куттуктайбыз. Дагы сүйлөсүн. Ооба, мен дагы сүйлөп коеюн бир аз. Бүгүн биз аябай кубанычта болуп турабыз, себеби ак өргөлүү болуп турабыз. Буга Азамат байкенин өтө салымы чоң. Азамат байке, сизге ыраазычылык жана ишиңизге ийгилик. Рахмат, рахмат. Биз Азамат байкени биринчи YouTube каналдан көргөнбүз. Жолдошум экөөбүз ар кандай эмелерге бардык, чындыгында риэлторлорго бардык, анан акырында сизге токтолдук. Өтө мен да кубанычтамын ошон. Ооба, адамгерчиликтүү эмеңиз бизге мындай эме болду да, бизге аябай мындай ишендик сизге, эмнегедир тартып туруп алды, бир кудайдан болду. Анан ошентип, өзүңүз айткандай, бизге да аябай бат бат болуп кетти бүт нерсе, сделкабыз дагы бат неме болду. Андан дагы кийин шашылды. Ооба, эртеси эле бронго бардык. Анан сделкада мына 10 күн нары бери өтпөй эле чыгып, мына бүгүн, кудай кааласа, сделкага чыгып отурабыз. Сонун болду. Ооба, удачный болду баардык иштерибиз. Сизге чоң рахмат. Силерге да. Аллахым ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. 10 миллиондук квартира 8 миллионго скидкасы менен болду. 12 миллион болчу. 12 миллион эмес, 10 миллион. 8 миллионго скидкасы менен болду. Айына 49 миңден 30 жылга, бирок 30 жылга жетпей төлөнүп. Кудай кааласа, 30 жылга жеткизбейбиз, кудай кааласа. Переплата Эрте эле. сурай тургандар, жазгандар бар комментарияда, 9 миллион деп турат переплата. Бирок ого жетпейт, убактыраак төлөп бүтүрөт, кудай кааласа. Ал баягы 30 жыл төлөсөң ошол да. Ал биздин негизи 80% ипотека Мисалы, 7-8 жылда неме, жабылат экен да. Беркинде квартирага деле төлөп атпайбызбы, туурабы? 50 000 төлөп атат эки комнатага. Атасыңар азыр. Ооба. 49 000 өзүңөрдүн үйүңөргө төлөйсүңөр. Кенен жашайбыз. Менин оюм боюнча Өзүбүздүн эң пропискалар жакшы. болот. Эң эң Ушу Балдарыбыз. жылдын июль айында или августта ключту алабыз, кудай кааласа. Ошондо да жолугушабыз. Жакшы болуп калды, удачный болуп, жакшы болуптур. Баардык жагынан удачный келди, мен аябай ыраазы болдум. Чоң Биз дагы рахмат сизге. ыраазыбыз. Биз дагы ыраазыбыз. Дайыма себепчи боло берели, жакшылыктарыңарда чогуу болойлу. Сага да рахмат, Азамат, ишиңе ийгилик. Рахмат. Ушинтип иштеп жүрө бергин, элдин кызматын Рахмат. кылып. Бизге- Бул үй мени сиңдим менен күйөө балама насип кылыптыр. Мына алышып, ак жолдо үйлөрдөн болсун. Болсун, амин. Ушул жерден келин алсын, кыз берсин, небере кааласа, көрсүн, кудай иншалла. кааласа. Ооба. Ушулардын үйүгө келгенде биз курсанчылык менен келип Ооба, иншалла. отуруп, чайын ичип кетели. Кудай кааласа. Азамат. Мейли, сизге да рахмат. Орозо 10 күндө орозо кармап, дуба кылып берди Алла Тааланын маселелерин. Ооба, Алла Тааланын. Дуба кылгандан эч качан токтобойлу, кудайдан сурангандан токтобойлу. Дайыма ишибизге ийгилик, сиздерге ишиңиздерге ийгилик, ден соолук жугуштуу болсун. Болсун, болсун сизге дагы. Ыргачы Сизге үйдөн дагы болсун. үй насип кылсын. Мына орозодо турабыз, ниетиңиз бар экен, ниетиңизге жетиңиз, биз себепчи болойлу. Канчалык кандай суроолоруңуздар болсо, биз даярбыз. Телефондон чалсаңыздар болот, WhatsAppтан кааласаңыздар, офиске келсеңиздер, бесплатно бизде баардык консультация, түшүнүктүү кылып консультация беребиз. Төлөгөндөр келди, сразу эле бир күндүн ичинде үй алып калышты. Ооба. Рахмат чоң. Ошо азыр биз банкта турабыз, Сбербанк, сделка Сбербанктан өттү. Сиздерди дагы бир жолу куттуктайм. Сделка бүттү, эми акырын үйгө же болбосо ооз ачайлы ошого деп коеюн. Ооз ачабыз. Мейлиңиздер. Болуптур, майли. Чоң рахмат. Урматтуу мекендештер, мына биз бүгүн сделкага чыктык, үйдү алдык, аябай кубанычтабыз. Сиздер дагы кайрылыңыздар Азамат Салиевке. Азамат Салиев аябай жакшы адам экен, бизге аябай чуркап, биз эч нерсесине аралашкан жокпуз, чынын айтканда, өзү бүтүрүп берди документтерибизди. Биз аябай ыраазыбыз. Сиздер дагы кайрылыңыздар, куттуктасаңыздар болот бизди. Биз Москва шаарынан үйлүү болдук. Биз эң негизгиси, дагы бир нерсени айтып коеюн, биз без первоначальный алдык. И еще 45% скидка менен алдык. Ушундай удачный үйлөрдү Азамат байке таап берди бизге. Ишениңиздер, келиңиздер. Азамат байке менен иштешкен өтө оңой экен, колу жеңил экен, ак жолтой экен. Ушу ыраазыбыз биз. Сиздер да келиңиздер. Урматтуу мекендештер, төмөндө өзүңүздөр көрүп өткөндөй, Москва шаарынан биздин мекендештер үйлүү болушту. Андыктан куттуктоо жазып, жакшы ой тилектерди, жакшы ой пикирлерди комментарийге жаза кетиңиздер. Ушул видеого лайкты басып коюңуздар. Жана өзүңүздөр угуп өткөндөй, мекендештерибиз без первоначального взноса, 45% арзандатуу менен алышты, мекендештер. Андыктан «Нура Недвижимость» компаниясына кайрылыңыздар, үйлүү болуп калыңыздар. Эх, кийинки эфирде көрүшкөнчө! Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, жердештер, эгерде сиздердин да документиңиздердин мөөнөтү бүтүп, Москва, Казакстан кирди чыкты кылуу үчүн тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда мен сиздерге Бакыт агамды сунуштайм. Андыктан Бакыт агама чалыңыздар, номерин экранга жазып койдум. Алсуунун атынан, Алсу Рустамованын атынан деп барсаңыздар, сиздерге жолго чыгуучу документтериңиздерди бекер кылып берет, байке? Ооба. Ооба, токтоңуздар да. Андыктан баарыңыздарга ак жол, аман эсен барып келиңиздер.